Мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, биз Ош шаарындагы оппозициялык маанайдагы партиянын өкүлдөрү биригип, үгүт иштериндеги бийликчил коррупциялык партиянын өкүлдөрү тарабынан орун алган олуттуу мыйзам бузуулар жөнүндө биргелешкен билдирүү кабыл алууну чечтик. Анда эмесе, ошол биргелешкен билдирүүнүн текстин мен сиздерге окуп берейин. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер, шайлоо өнөктүгү үгүт иштери учурунда бийликчил коррупциялык партиянын өкүлдөрү тарабынан республика боюнча төмөндөгүдөй мыйзам бузуулар орун алды. Биринчи, бийликчил коррупциялык партия өкүлдөрү турмуш шарты оор карапайым элге ачык эле акча таратышып, миңдеген атуулдардын паспорттарын жыйнап кетишти. Экинчи, номер экинчи форма менен миңдеген атуулдарды бир райондон экинчи районго, чоң шаарларга алып келип, республика боюнча 500 000 адамды кошумча тизме менен бир жерден экинчи жерге алып келип катташты. Ош шаарында 76 шайлоо участогунун ар бирине башка райондордон адамдарды кошумча тизме менен киргизишип, мындан сырткары 10 жерден кошумча шайлоо участогун ачып, 10 миңдеген адамды каттоого үлгүрүштү. Мындан сырткары, коронавируска байланыштуу аралыктан окуп жаткан студенттерди номер 2 формасы менен шаардан каттоодон өткөрүшүп, жаш досторду ар кандай сөздөрдү айтып коркутушуп, окуудан айдатабыз, дипломуңарды бербей коебуз деген сыяктуу сөздөрдү айтып, бийликчил партияларды колдоого мажбурлашууда. Үчүнчү, Ош шаарында айрым домкомдор оппозициячыл партия өкүлдөрүнүн үгүт иштерине ачык эле тоскоолдук кылып жатышат. Мындан сырткары, бийликте иштеген, жетекчи болуп иштегендер колунда иштеген мамлекеттик кызматкерлерге дагы кайсыл бир партияга добуш бересиңер, ар бириңер 10дон, 15тен, 20дан адамдап келип, кошумча тизмеге каттоодон өткөрөсүңөр деп мажбурлаган учурлар кездешүүдө. Алардын баардыгын биз буга чейин тиешелүү бийлик органдарына кайрылдык, бирок эч кандай жыйынтык чыккан жок. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер, 4-октябрь күнү Ош шаарында бийликчил коррупционер партиялардын өкүлдөрү тарабынан массалык мыйзам бузуулардын экинчи этабы орун алаары күтүлүүдө. Бул күнү бийликчил партиялар райондордон миңдеген адамдарды автобустар менен ташып келип, аларды добуш берүүгө мажбурлоо жана көз көрүүнө акча таратуунун экинчи этабы орун алаары талашсыз. Буга байланыштуу биз, Оштогу оппозициялык маанайдагы партиянын өкүлдөрү, конституциянын гаранты болгон Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековго кайрылып, жогорудагыдай массалык мыйзам бузууларды алдын алып, шайлоочулардын конституциялык укугун коргоп берүүнү суранабыз. Ошондой эле биз Кыргызстандагы баардык массалык маалымат каражаттарын, бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрүн, эл аралык байкоочуларды Ош шаарына чакырып, 4-октябрдагы мыйзам бузууларга күбө болуп, видео камераларга тарттырып, коомчулукка жарыялоого жардам берүүнү суранабыз. Биз, оппозициячыл маанайдагы, оппозициячыл көз караштагы партиялар, ар бир шайлоо участокторуна камералар менен байкоочуларды коюп, мыйзам бузууларды толук каттоого алууга биргелешип аракет кылабыз жана кошумча шайлоо участокторундагы олуттуу мыйзам бузуулар орун алса, дароо аларды документтештирип, ал шайлоо участокторундагы шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарып, тааныбай коюуга мыйзамдуу укугубуз бар экенин эскертебиз. Биз мына ушундай аракеттерди жасоону туура көрдүк, анткени биринчи кезекте биз ойлойбуз, президент, мамлекет башчы конституциянын гаранты катары шайлоочулардын укугун коргоп берүүгө милдеттүү деп ойлойбуз. Ошон үчүн мына ушундай билдирүүнү кабыл алууну чечтик. Бүтүн Кыргызстан партиясынан талапкер Рахман Разыпов. Бул шайлоо болуп көрбөгөндөй мыйзам бузуулар менен өтүп атат. Уюштуруу иштеринде кандай аракеттер болуп атканын БШК көрсө көрмөксөн, укса укмаксан болуп атат. Туугандар, Араван районунда Биримдик партиясынын штабынын башчысы. Жалаң мугалимдерди чогултуп алып өткөн жыйынын аудиозаписи интернетке таркап кетти. Эмне деп атат? Ар бириң контролдо турасың, ар бириң башка жака баса турган болсоң, эртең шайлоо бүткөндөн кийин кызматыңан ажырап каласың деп ачык эле коркутуп атат. БШК укпай атабы буну? Кара-Суу районунан районунун башчысы ар бир мугалимге фамилияларынан айтып, баланча Баланчаева, түкүнчө Түкүнчөева, сен башка жакта жүрөт экенсиң, эртеңки айлыгың жазылбайт, иштен кетесиң деп атат. Муну кандай укпай атышат? Мен билбейм. Бул шайлоонун жыйынтыгы булар каалагандай эле болбойт. Анын далили катары Бүтүн Кыргызстан партиясын шайлоодон четтетебиз деп сотко кайрылганда БШК эмне болду? Биз бири бирибизге оппонент болуп аткан, каршылаш болуп аткан, атаандаш болуп аткан партиялар бир заматта биригип, Чоң Казат, СДПК, кайсы бир партиялар, бул деген эмнени көрсөтүп атат? Эгерде эртең шайлоо ошондой мыйзам бузуулар менен, азыркы айтылгандай акча таратуулар менен өткөн фактылар боло турган болсо, анда мунун жыйынтыгы жакшы болбойт. Ошон үчүн азыр да кеч эмес, азыр кеч эмес. Кимдер мыйзам бузуп аткан болсо, ошолорду азыр токтотуш керек, азыр токтотуш керек. Баягында Өмүрбек Бабановдун бир сүйлөгөн сөзү үчүн мамлекеттин бүтүндүгүнө доо келтирди деп иш козгогон. Азыр болсо Биримдик партиясы, анын лидери эгемендүүлүктөн кайтайлык, кайра Россияга кошулуп кетели деген чакырыкты жасаса дагы, эч ким буга мындай реакция кылбай атат. Бирок жаштар, шайлоочулар мына Ошто, Бишкекте, көп шаарларда буга протест катары жыйындарды өткөзүштү. Эгер ушундай жол менен бара турган болсок, эртең шайлоонун жыйынтыгында жакшы бүтпөйт. Ошон үчүн ойлонолу дагы, азыр кеч болуп калды электе, азыр чечимдерди чыгарып, кайсы партиялар мыйзам бузуп аткан болсо, ал кимдики болбосун, ал Биримдикпи, Мекеним Кыргызстанбы, Кыргызстанбы, ким акча таратып аткан болсо, ошолорду азыр четтетиш керек дагы, буга точка коюш керек. Болбосо шайлоонун жыйынтыгында мына сиздер көрүп тургандай баардык партиялар, элдик партиялар деген, оппозициядагы партиялар деген биригип, муну биз талап кылабыз. Дагы бир кошумчалай турган нерсе болуп атат, урматтуу мекендештер. Биз баардык Кыргызстандагы карапайым атуулдарга кайрылабыз. Сиздер буга чейин паспортуңуздарды бердиңиздер, бирок добушуңуздарды бере элексиздер. Сиздер буга чейин номер 2 формасын толтурдуңуздар, бирок сиздер добушуңуздарды бере элексиздер. Коррупционер бийликчил партиянын өкүлдөрү сиздердин башыңыздарды айландырып, силер добуш берип койдуңар, бүттү деп силерди алдап атат. Андай алдамчылыкка ишенбеңиздер. Эгерде автобустар менен ташып келе турган болсо, сиздер коркпостон туруп шайлоо участогуна келип, кабинага кирип, өзүңүздөр каалаган, жүрөгүңүздөр менен каалаган Кыргызстанда конкреттүү олуттуу реформаларды жасап, жаңы доорду алып келе турган оппозициялык маанайдагы партияларга добуш бериңиздер. Наватова Айгүл, Ата Мекен саясий партиясынан талапкер. Факт, эмне үчүн да шайлоого аз күн калды, бирок шайлоо баштала электен баштап мыйзам бузууларды байма бай биз көрүп, айтып деп, мына жарандык коом айтып атты, журналисттер иликтөөлөр жүргүзүп атты, саясий партиянын өкүлдөрү чыгып айтып атты, бирок эч кандай бир жыйынтык чыкпай атат. ЦИКке кайрылып атабыз, факты деп атат, фактылар берилип атат, бирок бир жолу да мындай көзгө көрүнөрлүү бир жыйынтык чыккан жок. Бул эмненин белгиси? Бул биздин өлкөбүздө ошол коррупцияга аралашкан, бар жокту сатып алып үйрөнүп калган партиялар кайра бийликке келиши мүмкүнчүлүгү мына пайда болду. Эгерде биз азыр кайдыгер болуп, ушуну ушул бойдон калтыра турган болсок, эртеңки күнүбүз кандай болушун биз жакшы билебиз. Мен ошондуктан чакырып кетет элем, ошо ар бир участокто турган бир эле байкоочулар эмес, эл аралык уюмдар, анан жалпы элге кайрылып кетет элем. Жалпы элдин өкүлчүлүгү болуш керек Жогорку Кеңеште. Элдин кызыкчылыгын коргой турган мыйзамдарды чыгарыш керек. Анан ал мыйзамдарды иштетиш керек. Аны ким иштетет? Ошо олигархтар иштетеби? Барып өзүнүн кызыкчылыгы үчүн иштей турган талап депутаттар, алар эч качан элди ойлобойт. Ошон үчүн биз өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды өзүбүз коргоп калышыбыз керек, азыр коргоп калышыбыз керек. Мына азыр коллегам айтып кетти, биз добушубузду бере элекпиз. Форма 2 менен 20%дан көп киши уже шайлап койду деп отурабыз биз. Эгер добушубузду биз бербесек, эгер ошо акчасын алсак да, кайтарып берип, жок, мен жүрөгүм менен добуш берем, мен балдарымдын келечегин, мына жаштар өзүбүздүн келечегибизди өзүбүз чечебиз десеңер, азыр ушу коллегаларым айткандай, ошо оппозициялык маанайдагы партияларга добушуңарды бересиңер. Кыргызстанды башка өзгөртө турган жолу жок азыр, бир гана жол. Революцияларды деле көрүп бүттүк, революциялар деле болду, көрдүк. Ошондуктан бир гана жол ушул: өзүбүздүн добушубузду сатпай, ошо жакшы талапкерлерге, ошо элдин кызыкчылыгын коргоп бере турган талапкерлерге добуш берүү. Анан ошо шайлоо күнү участоктарда баардыгыбыз бирдей болуп, ушул мыйзамдуулукту коргоп берсек. Жанагындай биз текшерип алабыз, сүрөткө тартып чыгасың деген сөздөр болуп атат, сен уже бармагың менен, бармагыңы алдык, сен уже шайлап койдуң деген алдоолор, коркутуулар болуп атат. Эч нерседен коркпогула. Мен ушу шайлоочуларга кайрылып кетет элем: биз эч нерседен коркпошубуз керек. Эгер корксок, дагы ушундай кул, манкурт болуп өмүрүбүз өтүп кетет. Азыр биз тарыхый бир тарыхый мезгилде жашап атабыз да. Азыр биздин өлкөбүз же ушундай кыйынчылыктан чыгып кетет түптөлүп, мен терең ишенем. Көбүнчө биздин жаштар колдоп берет, себеби келечек жаштардыкы. Мен Кыргызстанды гүлдөп өскөн, өнүккөн мамлекет катары көрүп турам да. Бүт башкарууда биздин жаштар билимдүү, илимдүү, кесипкөй, чынчыл, адилеттүү жаштар келип, ушу колубуздан башкарууну алат. Биздин Кыргызстаныбыз өнүгүп, эң өнүккөн өлкөлөрдүн арасына кошулат. Бул биздин колубузда, ошол мүмкүнчүлүктү кетирбейли. Биз, өзүңүздөр көргөндөй, Кыргызстан боюнча Ош шаарында көп каттоолор болду. Форма 2 менен азыр кошумча 10 участок пайда болду да. То есть Ош шаарында 76 участок болсо, азыр 86 участок болду. Бул мисалы үчүн, Бишкекте бир участок пайда болду. То есть эбегейсиз көп форма 2 менен катталгандар Ош шаарында байкалып атат да. Эми азыр жарым миллион болду. Бул деген ошол бийликте отурган партиялар божомолу менен 50 мандатты жөн эле чөнтөгүнө салып алышты да, жөн эле. То есть бул биз айткандай, жанагы форма 2 менен алып келгенде сатып алып алып келген адамдар, акчага бусиктер менен ташып алып келген адамдар. Аларды дагы каттап атканда ошол участковый комиссиялардын өзүлөрүнүн мүчөлөрү дагы көп катачылыктарды кетирип, мыйзам бузуулар менен каттап атышты. Биз, Реформа партиясы, башка партиялар менен президентке, андан кийин БШКнын төрайымына ачык кат жазганбыз, ошол комиссия түзүп, изилдөөлөр жүргүзүп бергиле деп. Изилдөөлөр жүрүп атат, бирок аягында чыккан жок. Азыр изилдөөлөрдүн анча мынча чети чыгып атышат, бирок изилдөөлөрдү бизге эртерээк чыгарып, ошо форма 2 менен мыйзамсыз катталган шайлоочуларды өз участогуна кайтарса, то есть аларды четтетпей, өз участогунан өтүш керек да ар ким. Мисалга, бүгүн эле эртең менен интернетте пайда болду, бир айым 21 жолу алмаштырыптыр өзүнүн жеринчи. Шайлоо, бул эле шайлоодо эмес, эми бир адресин ошо 2010-жылдан бери 21 жолу алмаштырыптыр да. Өткөнкү 2005-жылы дагы ушундай көйгөй болгон, бирок тилекке каршы борбордук шайлоо комиссиясы көңүл бурбай койгон. Демек, менин оюм, ошол лазейканы атайын калтырып коюшкан да. Шайлоо комиссиянын өзүнө азыр реформа керек болуп турат. Шайлоо комиссиянын өзүнүн ичиндеги положенияларга, мыйзамдарга реформа керек болуп турат. Мисалга айтсак, азыр эле жанагындай биздин өзүбүздүн байкоочуларга басым болуп жатат, өзүбүздүн байкоочуларга же болбосо ошол өзүбүздүн, биздин агитаторлорго. Мисалга, ошол укук коргоо органдарда иштегендер бут тосуп, бир үгүт мероприятияларды өткөзгөнгө бөгөт коюп атышат. То есть мындайча айтканда, башкача айтканда, административдик машина толугу менен бул форма 2 эле эмес, башка мыйзам бузууларга дагы иштеп атышат, ошол эле бүт административдик мекемелерди тартуу менен: айыл өкмөт, мэрия же болбосо ошол мектептер, университеттер, больницалар, врачтарды дагы мажбурлаган ситуациялар бар. Мисалга, мына лицейдеги мугалим эле кечээ күнү айтып аткан, ар бир мугалимге айтыптыр жана форма 2 каттап аткан учурларда: «Ар бириңер форма 2ге 10 адам алып келип бересиңер, форма 2 боюнча каттаганды 10 адамдан алып келип бересиңер». Ал мугалим: «Мен алып келе албайм, кечиресиңер, болуптур, биримдиги үчүн шайлап коеюн, бирок алып келе албайм», — дептир. Анан бирок ал мугалимди эч нерсе кылган жок да. Ошого ылайык мен ушул больницада, мектепте же башка административдик мекемеде иштеген бюджетниктерге кайрылат элем: эмнеден коркосуңар өзү? Негизи качандыр бир өзгөрүү болуш керек да. Массовый эч кимди жумуштан алган учурлар болгон эмес. Ар ким өзүнүн жүрөгү менен, өзүнүн акылы менен, өзүнүн эси менен шайлаш керек. Эгерде мындай жолдор менен кете берсек, анда биз кайтып эле ошол коррупцияга малынган адамдарды алып келсек, Кыргызстандын 5 жылдагы келечегин көмүп койгон болобуз да. Ушунча мыйзам бузуу. Мен өз көзүм менен көрдүм: бир аял 15 паспортту көтөрүп алып, форма 2 толтурганын алып кетип баратам деп арабандан келатыптыр. Анан бул өздөрү барбайбы десем, жок, ушу паспорт эле алып келип берсең, биз каттап коебуз деп атат дейт. А эмнеге 15 эле десем, калган паспортторду алып кетип калышыптыр дейт, мен тапканым 15 эле болду дейт. Ушуну кантип БШК көрбөй атат? Анан биз кандай жолдорго барышыбыз керек? Ушундай мыйзам бузуу болуп атса, ошонун баардыгын көрүп, билип туруп, факт, факт дейт. Факттарды достаточно алып барып атабыз. Кээ бир айылдарда, мына Кара Кулжа районунда, мен ошол жакта көп айланып жүрдүм, байкоочу койгонго болбой атат. Себеби байкоочу болгондон коркуп атышат: элден чыгып кетесиң, сен элден чыгасыңбы, биз ачык шайлоо кылабыз керек болсо деген айылдар бар. Туугандар, биз каерге барып калдык? Биз ушунчалык эле коркута турган, корккон мамлекетке айланып калдыкпы? Кантип ачык шайлоо болушу мүмкүн? Биз өткөндө ачык шайлоо кылганбыз. Элден чыгып кетебиз, аке, коюң, мен байкоочу болуп бере албайм деп атат. Мынандай фактылар бар. Ушинтип да шайлоо өтөбү? Анда жөн эле шайлоонун жыйынтыгын жазып койбойбузбу: мына партия мынанча процент алды, мына мынча алды депчи. Эмне кереги бар мынанча иш чара өткөзүп, шайлоо өткөзүп атабыз деп, элди алдап, өзүбүздү алдап? Келгиле, жазып коелу жөн эле жыйынтыкты. Ошон үчүн буга бир башкачараак мамиле кылсын. БШК чоң бир жоопкерчиликти мойнуна алып атат азырчы. Ушундай маанайда, ушундай мыйзам бузуулар да өтсө, ушул көрүнүш менен шайлоо өтсө, оппозициялык маанайдагы партиялар кандай аракеттерге барышы мүмкүн, барасыздарчы? Биз мыйзамдуу укуктарыбызды талап кылабыз. Биз жөн эле унчукпай калып калбайбыз. Биз эмнеге чогулуп атабыз, эмнеге айтып атабыз мунун баардыгын, эскертип берип атабыз? Анан ушул боюнча калып калат деп ойлосо, анда чоң жаңылышат. Биз ушул жерден жанагы бийликчил коррупциялык партиянын карапайым элге акча таратып жаткан өкүлдөрүнө кайрылабыз, эскертебиз: ошол шайлоо күнү, 4-октябрда, айрыкча, өзгөчө, кошумча шайлоо участоктарында 10, мындан сырткары ХВКдагы шайлоо участоктарында, биз билебиз кайсы жерде абдан көп жанагындай форма 2 менен каттоодон өткөн участокторду, ошол жерлерге биз, оппозициялык маанайдагы партиянын өкүлдөрү, биргелешип камералар менен байкоочуларды коюп атабыз. Биз ошол жердеги массалык мыйзам бузуулардын баардыгын каттайбыз, баардыгын документтештиребиз. Эгерде олуттуу мыйзам бузуулар орун ала турган болсо, биз ошол шайлоо участокторунун толугу менен жыйынтыгын жокко чыгарып, тааныбай коюуга биздин мыйзамдуу укугубуз бар. Биз ошону эскертебиз. Биз бириктик, мына оппозициялык партиялар, биздин байкоочулар баардыгы биригип туруп, ошол мыйзам бузууларды каттап, сүрөткө тартып, видеокамералар менен протоколдор түзүлүп турат. А бирок биздин шайлоочулар да, ошонун арасында эми баягы байкоочу немелер да болот, эл аралык уюмдар, граждандык позициясы бар кишилер дагы. Биз азыр эрдик көрсөтүшүбүз керек да. Эрдик көрсөтүшүбүз керек, ошол күнү катуу туруп беришибиз керек, себеби бул биздин эртеңки күнүбүздү чече турган күн. Токтогонго биздин мыйзамдуу укугубуз бар, буга эч ким тоскоол боло албаш керек. Ошол жердеги бийликтин өкүлдөрү, ошол шайлоо участокторундагы шайлоо комиссиянын өкүлдөрү тоскоол болбош керек. Эгерде ошондой фактылар боло турган болсо, биз ошого каршы турабыз, ал мыйзамсыз болот. Биз ошону да эскертип коюшубуз керек да. Дагы бир нерсе, мына кээ бир шайлоо участкасынан балдар келип, мындай деген сөздү айтып атышат да: криминалдын өкүлдөрүн алып келип коюп, алып барып, кимге добуш бергениңди көрсөтүп, анан салдырасың деп карап отурушат дейт. Прямо шайлоо участкасында карап отурат экен, мынага добуш бересиң, мынага бербейсиң деп. Эмнеге десем, аксакалдар чогулуп, кандайдыр бир чайканабы, мечитпи, бирдеме салдырып алышат экен да. Анан балдардын баары, элдин баары силерге добуш берет деп бата берип, сөз берип коюшкан дейт. Ага салбайм десең, ошо криминалдын өкүлү ошол жерде карап отурат дейт. Эй, туугандар, өзүңөр күрөшкүлөчү. Силер, эл күрөшпөсө, биз отурган бул жерден туруп кандай кылабыз? Канча миң шайлоо участкасында кандай болуп атканын карап, силер күрөшкүлө. Азыр элдин аң сезиминде кандайдыр бир өзгөрүү пайда болду. Мына бир фактын айтайын. Мына Лянгар деген участкадан кечээ чакырышып, мен жолугушуп барып келдим. Ошо жаштар чогулуп, спорт аянтчасын салып аткан экен. Бир партиянын өкүлү барып, 50 000 сом акча бериптир, бизди шайлап койгула деп. Албай коюшуптур балдар. Биз албайбыз дагы, силерди шайлабайбыз деп айттык дейт. Мынандай бир өзгөрүү болду балдардын ичиндечи, жаштардын арасында. Эми муну сактап калып, эртеңки шайлоодо болуп аткан бир шайлоо процессинде болот да, ошого дагы бир аракет кылгыла. Биз дагы өзүбүздүн колубуздан келген, бул жигит жанынан бери биригип, бирикпейсиңер деп, биз биригип отурбайбызбы? Биз ушу бириккенибиз, ушу чогулуп аракет кылып атканыбыз. Биз бириккидей азыр баардык партия бир партияга биригип кете албайбыз да. Ушинтип качан келип отурду эле оппозициядагы партиялар? Биз муну отурганыбыз, мына заявлениябыз, ушу бириккенибиз. Биз элдин атынан чогулуп турабыз бул жерде. Биз силердикибиз, өзүңөрдү шайлагыла, бизди шайлабагыла, өзүңөрдү шайлагыла ар кимиңер. Мына Россиядан сүйлөп аткан балдар кыздардын үнүн уккула. Миллиондогон балдар кыздар ыйлап кайрылып атышат. Мына интернетти ачып карасаңар, кайсы шаарлардан, кайсы жерлерден эмне деп кайрылып атат, ошолордун үнүн уккула. Силердин балдар кыздар, силердин досторуңар. Ошондо биз жакшы ийгиликке жетебиз.